Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Назарыңыздарда жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24 маалымат топтому. Бисмилlah. Балыкта үн болбойт, бакада жүн болбойт, сөөгтө тил болбойт, депутатта мээ болбойт. Мээси болсо депутат Кыргызстанды тургузат. Мээси жок ошол депутат Кыргызстанды жеп жутат. Кечирип коңуздар, кыргыз элиме кызыккандуулук алдырып жүрүпмүз. Сиздерди комментарий жаздырып, кечирим сурап олтурбайлы. Ошо баарыңыздардан кечирим сурайм, кызыккандуулук болуп кетти. Макалды эми макал жаттагыла. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, барыңыздарга кутмандуу күн. Биз азыр ошол Ош шаарындагы гипермаркеттердин биринде турабыз. Азыр барыңыздар билгендей, Примув фонду көптөгөн жылдардан бери кайрымдуулук иштери менен алектенип келет. Бүгүн дагы мына ошол кайрымдуулук иштери улантып, биз 10 күн бою, алдыдагы 10 күн бою биз ошол Ош шаарындагы ак халатчандарга, тартип сакчыларына ысык, даамдуу тамак аштарды тараттык. Ал эми мындан ары дагы ал нерсени улантабыз. Мындан башка дагы Кудай буйруса биз мына алдыда келе жаткан ыйык Рамазан айына байланыштуу алыскы аймактарда жашаган тургундарга биз азык-түлүк камдалган баштыктарды таратууну колго алуудабыз. Азыр ушул боюнча сиздерге мен кененирээк маалымат айтып берейин. Примув фонду Жогорку Кеңештин депутаты улан Примув Бердибаевичтин демөөрчүлүгү жана колдоосу менен мына ушинтип азык-түлүк салынган баштыктар даярдалган. Бул баштыктар азыр жарымы гана, тиякта дагы балдар даярдап жатышат. Өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек, мына ал. Мынаке, көрүп атасыздар. Бул баштыктардын ичинде мына ушул Рамазан айына байланыштуу конфеттер, печеньялар, курма, сахар, шекер, мына ушундай нерселер, макарондор, күрүчтөр ушундай салынган. Азыр буяктан дагы балдар даярдап атышат. Мына ол үйүлүп турган эмелердин бардыгы, макарондордун бардыгы дал ошол Примув фонду аркылуу баштыктарга салынып, элдерге таратылмакчы. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Акыркы күндөрү мына социалдык тармактарда биздин активдүү жарандар тарабынан ар кандай тынчсыздандыруулар пайда болуп атат. Ушул мамлекет тарабынан көрсөтүлүп аткан гуманитардык жардам канчалык даректүү болуп атат, канчалык эффективдүү сатып алынып атат, баягы баасы боюнча да суроолор пайда болуп атат. Ошондуктан мен сиздерге түшүндүрүп берүүнү туура көрдүм. Атайын ушул муктаж үй бүлөлөргө азык-түлүк менен жардам берүү максатында биздин министрликтин алдында депозиттик счет ачылган. Ал депозиттик счетко түшкөн акчалардын, каражаттардын бардыгы комиссиянын чечими менен жерлерден келген заявкаларга ылайык акчалар бөлүнүп берет. Мындан сырткары өкмөт тарабынан 200 миллион сом бөлүнгөн. Ал 200 миллион сом биздин министрликке келип түшкөн ошол жерлерден жергиликтүү бийликтин заявкалары боюнча Минфин аркылуу алардын атайын эсеп счетуна түшөт. Ошол түшкөн каражаттардын эсебинен жергиликтүү бийлик азык-түлүк жардамыны даректүү ошо муктаж үй бүлөлөргө жеткирип берүү милдети аларга жүктөлгөн. Министрликтин алдында атайын 12-27 түндүк KG автоматташтырылган маалымат системасы ишке кирди. Ал система боюнча бардык маалыматтар, кимден канча акча келди, кимден кандай азык-түлүк келди, кимден дагы башка кандай жардамдар келди, бардыгынын учету алынат. Ошону менен бирдикте эле кимге кандай жардам көрсөтүлдү, анын дагы бардыгы тизмеси менен тиешелүү контакттык маалыматтары менен бардыгы системага киргизилет. Мунун бардыгы ачык, айкын текшерүүгө мүмкүнчүлүк болот. Ошондуктан эгерде сиздер ушул канчалык эффективдүү иштелип атат бул акчалар деп күмөнүңүздөр болсо, мен сиздерге айтып кетким келет. Ар бир килограмм боюнча, ар бир сом боюнча тиешелүү териштирүүлөр болот. Бул атайын текшерүү кызмат органдары тарабынан дагы, анан коомчулук тарабынан да болот. Ошондуктан мен сиздерден суранат элем, бүгүн ар кандай божомолдорду тастыкталбаган маалыматтарды жазбастан
элди мындай дүрбөлөң кылып кыжалатчылыкка салбастан күтүп турсаңыздар, Кудай буйрса ушул система аркылуу биз бардык отчетун алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ал эми мынау кээ бир мынау шаарда берилген жардам боюнча баягы кымбат сатылып алыныптыр деген дагы маалыматтар жаралып атат. Ал жерде мен айтып кетишим керек, ал жерде килограммы көрсөтүлбөй жазылып калган, бирок ошол жерде сиздер айтып аткан ал 1 килограммга эмес 2 килограммга болгон баа, ал эми суу май боюнча 1 литр эмес 2 литрге болгон баалар. Мен ойлойм, бул күндөр өтөт, эртең ушул системада бардык көрсөтүлгөн жардамдар боюнча тыйынына чейин, килограммына чейин бардык маалыматтарды киргизебиз дагы, тиешелүү адамдардан сурап алып ала турган күн келет. Биздин өкмөт, биздин бизнес структураларынын жетекчилери креативдүү ой жүгүртүш керек. Стандарттуу эмес чечимдерди кабыл ала билиш керек. Бул стереотип көнүмүш деген Абдан чатагыш. Бул тоодой эле нерсе, орунан жылдыра албайсың. Кашайып ошол атадан балага калган көз карашты айтып, ушундай болуш керек деп тура бересиң. Жаныңда башка чечим турса, аны таптакыр көрбөйсүң. Мен мисал катары бир түрмөдө болгон окуяны айтып бергим келет. ОКМК Сегизбаев мен үстүмөн каттуу көзөмөл кылып, телефон менен да сүйлөшпөсүн деп, жалгыз отурган камеранын үстүнө потолокко видеокамера коюп, ар бир квадрат сантиметрди көзөмөлгө алып турду. Жумасына 3-4 жолу 7-8 сотрудник келип, ар бир квадрат сантиметрди издеп, шу телефон издешет эле. Анан айласы кеткенде начальник Айбек ушинтип сендей болуп алдым отуруп алып, байке, бизди кыйнабаңыз, балдардын убалына калбаңыз. Сегизбаев бизге күнүгө сиздин распечаткаларды жөнөтүп атат. Кече эле 12 жолу салып сүйлөшүп турсуз. Биз тагы усак жумуштан кетебиз деп суранат эле. Анан ал жерден аларды угуп аяп секретимди ачып жибергим келет эле, бирок өзүмдү өзүм карманат элем. Мен кайсыл жакка тиги каттым, эмне үчүн алар таба албады? Менин алдымда мына карвалол турат, мен жүрөгүм ооруган үчүн кээде ичем. Алар жарым саат, 1 саат издегенде жүрөк ооруп кетти деп, дарымды алып, тамчылатып тиги ичип коюп дагы олтура берем да. Аны издешет, таппайт. Анан мына карвалолдо инструкциясынын ичинде телефон катылган. Начальниктин алдында турат. Мен улам ачып тиги карвалол ичип коем. Алар муну табышпайт. Анан башка да дары-дармектер бар. Мынакей. Солдат келип алат, ачып карайт, түбүктү көрөт. Кетип калат. Чыгарсаң мына инструкция. Инструкциянын ичинде дагы мындай кичике телефон бар. Эми мунун бүгүнкү дүйнөлүк кризиске кандай тиешеси бар? Солдаттар түрмөдө адамдар 500 сомдук мындай чоң телефондор менен сүйлөшөт. Алар чоң телефон издешти. Же смартфон издешти. Болбосо жокто эмейкинди. Чоң телефон издешти. Мындай кичинекей телефон болот деп аларга эч ким мындай издегиле деп көрсөтмө берген эмес. Мына стандарт деген ушул. Алдында турса дагы ушул жерде болуп калышы мүмкүн деген ой жети кутса да түшүнө кирбейт. Анткени алар өзү мурун көрүп жүргөн мындай чоң телефон издешти. Мынакей стандарттуу ой жүгүртүү деген
мындай кандай чоң күчтүү нерсе да андай өзгөрбөйт. Мен айткандай аска зодой да маңдайында турган нерсени көрүшкөн жок. Айым үчүн мен медикаменттерге салдым. Анткени түрмөдө солдатта айлесин любой момент кеттик деп башка жака алып кетиши мүмкүн. Шылтотап карцерге камап коюшу мүмкүн. А бирок сен ар дайым зарыл болгон медикаменттерди жаныңда алып жүргөнгө укугуң бар, ушуларды көтөрүп мындай алып кете аласың. Ошон үчүн булар башка жерге катылбастан именно медикаменттердин ичине катылган. Кайрымдуу адамдар, силерге жардам сурап кайрылып жатабыз. Бул эже 2 баласы бар экен. Сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Эже төрөттөн кийинки депрессияга түшүп, буту да баспай, сүйлөй албай да калыптыр. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин буту басып, эми ушу кайрымдуу адамдар болсо сүйлөгөнүнө бир аз леченияга акча тыйын керек болуп атат. Ошо акча тыйын болсо, тамак аштан болсо, кийим кече жактан болсо жардам берип койсоңуздар. Ушундай бир эле комнат квартирада турушат экен. Ушу балдары үчүн жардам берип койсоңор, урматтуу боорукер, биздин кыргыз элим жардам берип койгула. Ушундай шартта жашаса дагы мамлекет тарабынан пенсия да алышпайт экен, пособие да алышпайт экен, күйөөсү да иштебейт, өзү да иштебейт. Жардам бересиңер деген ойдомун. Мына бала кызы да баса элек экен, 1,5 жашка чыкса дагы жөргөлөп жүрөт экен. Жардам күтөбүз, кайрымдуу элим. Biz az посольствоға беріп отырамыз. Айта кетсең, сізге жақындырақ. Біз дәуір жол аяқтамыз. Біз бұл жерге 10 миллион қолданылған қалсаңыз, қалып емес. 10 миллион бөлінген ақшаны Қырғызстандан бөлінген ақшаны азыр жеке коомчулуктарды барлық эмелермен биргеликте бул жаңа муктаж болгон адамдарга азык түлүк жардам берилет. Акчалай жардам берилбейт, ошону туура түшүндүрүңүз. Ошол сиздер кайсы адамдардын, кайсы WhatsApp группадагы өкүлдөрдөн келсеңиздер, туура маалыматты жеткиндерге жардам берилет. Жардамга муктаж болгондорго күнүнө азыр 50-60 үйлөргө таратылат. Жаңы эле келсек, боюнда бар адам түшүнүп атабыз. Инвалид адамга беребиз дейт. Бизге окшогондорго сөз берсеңиз, мына бу жерде 7 область биримдиги бар. 7 областтын активисттери, айылдык башчылар менен биргеликте азыр келип атышат. Азыр көрдүңүздөр, аркасынан келишет дагы. Ошол тизмелер бар. Ар бир кайрылганда чындыгында муктаж болгондорго, муктаж болгон жарандарга даректери, телефондору баардыгы жазылса, чалып, текшерип, ошол жерден анан пакет менен муктаж азык-түлүктөрдү жеткирилет. Азырында акчалай берет деген маалымат чалып. Видеого эмне карайсыз? Ошондо 10 миллион которулду. Ошолго мен сизге жардам берилет. Акчалай берилбейт деп айтып атам. Акчалай берилбейт. Азык-түлүк жагынан жардам берилет. Азык-түлүк жанагы көчөдө калып калган жарандарыбыз болсо, хостелдерге жайгаштырып атат. Ошол маселе. Өчүр видеону. Короче, Ассаламу алейкум, жамаат кандайсыздар? Мына Москвадагы Кыргызстандын посольствосунан бүгүн мага күн помощь келди. Алып келип таштап кетти. Мурдакынын түккен номерин жөнөттү эле. Кече чалсам, бүгүн алып келип берди. Аз болсо да алып коюңуз деп. Мындайды алып келип жардам берип кетишти элчиликтен. Мына кыйла жардам болду. Рахмат, Алла разы болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу Facebook колдонуучулары.
Biz азыркы кырдаалга байланыштуу Орусияда эмгектенип жаткан эмгек мигранттарынын ден соолугу тууралуу көптөгөн суроолоруна түз эфир аркылуу жооп бергенге аракет кылабыз. Түз эфир 25 апрель күнү Москва убактысы боюнча 15:00 болмокчу. Андыктан суроолоруңуздарды даярдаңыздар. Жана ошондой эле суроолорду комментарийге калтырсаңыздар да болот. Сиздерди түз эфирден күтөбүз. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.